Бул жерде аябай жакшы маанай болуп атат, анткени менин сары мышыгым күчтүү күчүктөрдү тууп салыптыр. Жана ошондой эле бизге бүгүн келген байкебиз бар, ал Аскат Мусабеков. Эмне келдиңиз? От души сүйлөшөйүн деп келдим да. Бүгүн эмне кылдыңыз, канчада турдуңуз, пп, ошол жөнүндө айтып кетесизби, пп? Эртең менен туруп, анан могу көзүмдү самындап жууп, аябай, анан уй топоздор бар эле, ошолорду саап, малдарды жайып, Кумайыкка тамак бергенди унутуп калыптырмын. Кумайык итиңиз болуш керек, э? Жок, ал төө өркөчү бар. Ушу мал чарбадан башка сиз дагы концерт берет деп уктук Ош шаарында 1-2 майда. Ошол чынбы? Эмнеге Ош шаарына берип атасыз? Өлүп кетсин. Буюрса, Тиматидан калбай концерт беребиз деп ойлойм. Анан бир жылдан бери бир ыр жазып, ошонумду бүгүн эле, жаңы эле бүтүп калдым. Мүмкүн болсо, кабыл алып койгула. Эстесем, кайра барам.